Айсулуу, алга! Жалпы Кыргызстан силер үчүн күйүп атат, көрүп атат. Баардык эле тааныштарым, туугандарым бүттүк эле ошол. Жалаң эле ошо спорт, ошо Париж болуп атат да. Аябай сыймыктанабыз биздин спортчулар менен. Ийгилик, главный ийгилик, кыргыз элимдин ошо сыймыгы болуп жүрө берсин. Сиздерди Кыргызстанда алтын медаль менен күтөбүз. Мы рады, что наш Кыргызстан как бы на уровне, да, с другими этими спортсменами. У нас такого раньше не было. Биринчи орунду күтүп атабыз эми, буюрса дейин. Ооба, көрүп атам. Ооба, Петрашовду көрдүм. Азамат ал да полуфиналга чыкты. Буюрса, алтын медалдарды күтөбүз эми. Жоламандан, ак жолдон, баардыгынан эле алтын үмүт этип атабыз. Баардыгына күч кубат каалайм, ден соолук, тренировкаларын жакшы кылышып, даярдыктарын, мээнеттерин алып келгенин каалайм. Комментарий жазабыз, колдойбуз, ошо эми утушун эле каалайбыз. Жеңиш менен келсе экен деген тилек менен, ошо Кыргызстандын желегин желбиретип, кыргыздардын атын таанытып дүйнө жүзүнө дегендей. Ошол эми спортчуларга кайрыларым: Кыргызстандын желегин желбиретип, дүйнө жүзүнө таанытып келгиле. Желаю им удачи, чтобы вот все заняли призовые места. Мен Кыргызстандын чын жүрөктөн жеңишин каалайм. Мы гордимся своими спортсменами, особенно вот за Айсулу. Айсулу нас всегда берет первые места. Ну, наши кыргызстанцы сейчас, смотрю, всегда первые места они берут. Эми ошолорго ден соолук, күч кубат берсин. Мына ушу Кыргызстан мекенибизди коргогон эме болсо, Кыргызстаныбыз өзүнүн эмесине, келечегине керек да ушулар, ушулар керек. Ошо жеңишиңерди каалайбыз, бул жака келип алтын медалды көтөрүп келишиңерди биз каалап жүрөбүз, ошо күтүп атабыз. Алтын эле күтүп атабыз. Алтындан бөлөк жеңиш эң Кыргызстандын эмеси тарыхында болуп атпайбы. Ак Жол Махмудов, биздин Кыргызстандын спортчулары, силерге баарыңарга ийгилик, жакшы барып биринчи орундарды алышка аракет кылгыла. Биз алтын алып келишиңерди күтөбүз. Бара албасак дагы, телевизордун артынан көрмандык кылып турабыз.